Эдил менен Никита Берегүлдүн экинчиси чүйдөн. Ички иштер министрлиги алдындагы академияга тапшырган күндөн тарта чогуу окуп жакын отуруп бирге тамактанып ынак достордон болчу. Эгер экөөнүн көзү тирүү болгондо бүгүн 30'дун күлгүн өмүрүн сүрүп окуусун аяктап күч органдары тармагындагы кесиптин бирин аркалап отурмак беле. Өкүнүчтүүсү мындан 8 жыл мурунку элдик революция эки жигитти 22 жаш курагында өмүрүн солутту. Азыр бул курсанттарынын элеси досторунун ырсаптарында ысымдары окуу жайдын алдындагы муздак ташта чегерилип турат. Эдил менен Никита досторума. Экөөсү кадам таштап алга басса, күн жарып таң шоуласы чыгар аста. Таң атпай шашып калчуу мекеним деп адамдар таттуу түшүн көрүп жатса, жел билетип көтөрүп туу желегин, татыктуу сүйүп келди өз мекенин, так шалып жаш чырпыктар өсүп жаткан шумажал жулуп кетти жүрт керегин. Никита менен Эдил экөө тең бир үйдүн жалгыз туяк эркек балдары болчу. 2010 жылы 4-чү курста окуп, күчкө толуп окуу жайдагы үйрөнгөндөрүн тажрыйбада колдонсок деп кызыгып турган чакта 7 апрелдеги окуяларга мүмкүнчүлүк бергендей туюлган. Борбордук аянттагы коомдук тартипти гана көзөмөлдөйсүңөр деп алынып кеткен жаш курсанттардын тилекке каршы көпчүлүгү кайра окуу жайга 6 сан аман кайткан жок. Аларга карата ыргытылган жардыргычтан Никита менен Эдил катуу жабыркап, ошол жерден жан беришкен. Тосмо кийимибиз ошол пластмассадан болгон. Ошол кийимибиз, анан дубинкабыз бар болчу, резиновый. Анан шиттерибиз бар болчу, андан башка курал жарагыбыз деле жок. Чыктык, бардык. Ошол жерде биз турганда, мисалы биздин экинчи взводубуз, биздин взвод бул тарабында туруп, биринчи взвод тиги тарабында туруп, жанагы жарылган эмеси гранатасы. Ошол эки взводдун ортосунда жарылган да. Анан ошондо жанагы Эдил менен Никита биздин взводдо болчу. Именно ошолордун бутунун астынан ошол жерден жарылып, алардын жараты катуураак болуп, анан кийин алар деген ошол кача албай калышкан да. Жалгыз туяк балдарын күтөөсүз жоктоп калуу эки ата эненин тең жүрөгүндө айыкпас так калтырды. Баласынын күйүтүнө чыдабай Эдилдин атасы жыл өтпөй уулунун артынан кетсе, энеси учурда экинчи топтогу майып. Никитанын энеси Лидия айым жаз жакындаган сайын каргашалуу күндү эстеп кан басымы көтөрүлүп, баласын жоктоп ооруп калмай адаты бар. Люди когда уходят. Мен үчүн баламды өткөн чакта айтып эскерип турган канчалык кыйын экенин баласын жоктогон гана энелер түшүнөт болушу керек. Балам күч органдарында кызмат кылууну кичинесинен эле самап, жүрөгүнө аскер тармагы өтө жакын болчу. Башында бул жактагыдай эле милиция академиясына, Орусияга окууга тапшырайын деп жатканбыз. Анан калса үй бүлөбүз менен ошол жака көчүп кетсекпи деген да ойлор бар болчу. Бирок балам ушул жерди таштап эч кеткиси келбей койду. Апа, мен бул толорду күндө көрүп таза абасынан дем алып турбасам жашай албайм. Ушул жерде эле окуйм деп ак эткенден так этип калып калды. Мекенге болгон сүйүүсүн карабайсыңарбы? Кейигеним ошондой эле баламды көндүрүп алып кетип калсам, минтип бүгүн сүрөтүн карап эскерип отурмак эмес беле. Биздики азыр деле мына сабак беребиз да. Анан ар бир курсант бул башкача да, гражданский вуздардан башкачабыз. Алар сабак беребиз, алар сабак берет, кетип калат да. А бул кечке бул жерде кураторбуз. Эртең менен келишет, тамак ичкенин да көрөбүз, ата энеси келет. Ошон үчүн булар биздин балдардай болуп калат да. Жаш курсанттардын жашабай жатып кыйылган өмүрлөрү энелерди эмес, аларды окуткан эжелерин да эстеген сайын көзүнө жаш алдырат. 7 апрель курсанттардын көзү менен деп чакан китеп чыгарган Чолпон айым бул күн студенттердин жүрөгүнө кандай так калтырганын, окуя учурунда ой сезим толгоолорун китеп бетине түшүргөн. Мондай граната улдай жагында сүрөтчү. Булар эметиги ушун жарылганда буттарына тийген да осколкаларчы. Анан ушул жерде жакын жерде эле Никита менен Эдил турган окшойт да. Анан кийин бул сүрөттөрдү көргөндө бул чоң эле болгон балдар болуп калды, жигиттер кичики балдарга окшоп ыйлап, мына мен турам, бул биякта Эдил менден кийин турган деп айтып берип атканда абдан жаман болот экенсиң да. Элге угатууну токтоткула, өлгөндөр менен жабырлануучулардын катары калыңдап барат деп ак үйдү көздөй кирип барган ак халатчан медайым баарынын эле эсинде болсо керек. Ал Мадина Именова, калаадагы ооруканалардын биринде иштечү. Ал күнкү окуя күнү бүгүнкүдөй эсинде. Массалык башалмандыкты көрүп чыдап отура албай, аял башы менен алгачкылардан болуп чакырык өтүнүч таштоого батынган. Молодые ребята, они же отцы, такие же дети, чьи-то братья. Мы решились пойти сотрудники, да? Авал курчуп баратканын көрүп, жабырлануучулардын көбөйүп жаткандан улам биздин оорукананын дарыгерлери эки тарапты тынчтыкка чакыралы деп башында 5-6 аттанганбыз. Анан эле ак үй алдына жетип артымды карасам, ак халатчан жалгыз өзүм калыпмын. Эмнегедир ошол кезде менде коркуу сезими болгон жок. Колумдан келген милдетимди аткардым. Ак халат кийип, колума ак жүз арчы карбап алгам. Менин ниетим ак экенин түшүнүсүн деп.
Апрель оқиясы Алмаз Акчекеевке жараткан берген эки буттун ордон төрт дөңгөлөктү таянып жүрүүчү таяк алмаштырды. Тагырагы кызмат учурунда жарат алып эки бутун тең алдырып салууга туура келген. Ал кезде курч мүнөз, милдет менен намысты жогору койгон Алмазда 8 жылдык убакыт кыйла өзгөрттү. Мүчөм түгөл эмес деп муңайбайт деле. Башкысы кызмат учурунда коомдук тартипте жөнгө салам деп аягына чейин турганына сыймыктанат. Бир уул бир кызды тарбиялап милиция кызматкерлерине салынган үйдөн эки бөлмөлүү батиринде эл катары оокатын өткөрүп келет. Буттун мышцалардын баары чачырап эметкенине байланыштуу булар. Тем более баягы гемоглобин 35ке түшүп кеткен экен да, уже кан көп кетип, уже врачтар баягы мындай эметкен да, 50% гарантия беришкен экен да, же бул эме болот, жогорусу эми баягы организм жаш, баягы спорт менен машыгып жүргөн бала экен, бирок может көтөрүп кетиши мүмкүн, бирок 50% гарантия депчи, эмне дегенде кан көтүп кетип уже баягы эметкенине жарашачы. Ошо эки күндөн кийин уже өзүмө келип уже эметкенден анан эки бутту кесип салыптыр да. Анан эки бутту кескенден баягы адам баласы баягы 6 саат аман болуп жүргөндөн кийин өзү чуркап, өзү эметип жүрүп эле анан баягы ошондо эмени көргөндөн баягы шоковый состояние болду да. Мындан аркы жашоом кандай болот, басып жүргөн киши эле баспай калса уже башкача турмушка көз карашы бөлөкчөрөк болуп калат экен да. Анан мындан аркы жашоом кандай болот, эмне болот деп баягы стресске баттым, баягы күн түн мен ошол жактан больницадан ыйлап баягы эметип аттым, мындан аркы кандай болот депчи. Анан ошон менен баягы биякта 2 ай больницада жаттым. Жашоого баягы түз көз караш менен эме кылды, үй бүлөм, бир туугандарым, келинчегим, ошо балдарымдын келечеги кандай болот деле анан баягы белди бекем бууп дегендей анан турмушка түз көз караш менен азып качып эметип калдым. Площадка атайын ушул 7 апрель элдик апрель революциясынын күнүнө карата балдарды патриоттулукка тарбиялоо максатында келгенбиз. Чогуу келатып бул жерде Алмаз Акчекеевди да көрүп калдык, сиздер менен жүргөн ошого байке менен да учурашып акыбалын сурап дегендей ошол боюнча сүйлөшөлү, балдарга да ойлору ошол жөнүндө бир аз айтып берсе дегендей кылып анан жолуп калган үчүн эметтик да. Ошол ар дайым ушул элибизде тынчтык болсун, жакшылык болсун, мамлекетибиз гүлдөп өссүн деп балдарды ушундай жакшы максатта тарбиялоо, ушул эски тарыхты билип жүрсүн, эч качан унутпасын деген ой менен келгенбиз. Жогоруда кеп кылган бул төрт каармандын аракетин, өксүгүн, күйүтүн эске алганда төртөө тең башкалар сыяктуу эле баатыр деген наамга татыктуу. Бирок буларга өкмөт тарабынан андай сый урмат көрсөтүлгөн эмес. Анан калса Мадина медайы менен Алмаз Акчекеев өздөрүн анчалык баатыр деп деле эсептешпейт. Анткени мекенге болгон сүйөөсү, жумушуна болгон берилүүсү эл алдына берген антты аткардык деп эсептешет. Ал эми Чырпыктай кезинде кыйылган Эдил менен Никитанын ысымы окуу жайда күн сайын айтылып, улам жаңы келген студенттерге алардын ким болгон кантип каза болгондору тууралуу тынбай айтылып турат. 7 апрель 2010 жылы биздин силерге окшогон эки курсантыбыз каза болгон, Эрдик менен. Ошол курсанттарды эскерүү үчүн 1 мүнөттүк тынык жарыялайм. Шайыр Жунусалиева, Бекназар Шерманбетов, Нью ТВ.